саламатсыздарбы түз эфирде акыркы мүнөттөргө алынган кабарлар менен тааныштырып студияда мен зайырбек жуманалиев кызмат кылам жети өгүздө жол кырсыгы катталып бир адам каза болду бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирет балыкчы бөкөнбаев каракол унаа жолунун эки жүз бешинчи чакырымында ауди сексен үлгүсүндөгү унаанын айдоочусу рулга ээ боло албай жолдон чыгып оодарылып кеткен Қырсықтың кесепетінен бір аял кеші қаза болып, бір еркек кеші жара қаталған. Жеріне төрт куткаруучу тартылып жавырқаған жаранды тез жардам қызматына өткөріп беришкен министрлер кабинетінің тұрағасының бірінші орын басары арзыбек кожошев баткен облысының өніктіру программасы бойынша жейін өткөрді. Белгілесек бұға чейин баткен облусун 2021- -20 -20 -20 35- бешинчи жылдарга өнүктүрүү программасын ишке ашыруу ыкчам штабы ошондой эле баткен облусун өнүктүрүү боюнча кеңеш түзүлгөн арзыбек Кожош белгилегендей баткен облусун өнүктүрүү программасын ишке ашыруу министрлер кабинетинин артыкчылыктуу багыттарынын бири болуп саналат жыл сайын баткен облусун өнүктүрүү программасында социалдык экономикалык мүнөздөгү түрдүү долбоорлорду ишке ашырууга беш миллион 500 жүз миллион сомдон кем эмес каражат қаражат Қаралат, учурда облысының 3 районунда долборды ишке ашырууга 10 миллион сом бөлүнүп долбоордук сметалык документтер даярдалды деди арзыбек кожошев жыйындын жүрүшүндө ирригациялык долбоорлорду унаа жолдорду куруу этностук кыргыздарды документтештирүү чек жақын жакын аймактардагы жер тилкелерин трансформациялоо ошондой эле облустун тургундарына келтирилген зыяндын ордун толтуруу маселелери талкууланды жыйындын жыйынтыгында мамлекеттик жана жергиликтүү бийлик органдарына бир катар тапшырмалар берилип өттү мыйзам бүгүнкү күндө аткарылып төрт тармакта бул боюнча чечилди биринчиден баткен обласынын салык преференциясы боюнча экинчи бул мамлекеттик мындай мамлекеттик сатып алуу мыйзамын дагы шул жерде өзгөчө болот үчүнчүдөн инвестициялык чөйрөнү өзгөчө кылабыз ал жакта эгер инвесторлор баткен областына берсе ал жакта мамлекет тарабынан кепилдик берилет төртүнчү мамлекеттик кызмат дагы жөнөкөйлүгүү ал жакта мынау биздин кызыл китепти берүү паспортторду загстарды берүү алар дагы мындай жөнөкөйтүлүп аларга элдерге мындай жакшы шарт бергенге биз аракет кылабыз жақынғы жылдары қандай жұмыстар болот баткен областында ошолор бойынша бұл ең негізгі мәселе бұл салық режимі бойынша сөздер болды жол бойынша мәселелер болды ошону менен бирге өнөр жай маселелери боюнча сөз болду андан тышкары ә, бир канча ә, биз баткен обласындагы каналдарды гэстерди куруулар боюнча жана сууларды чыгаруу боюнча этникалык кыргыздар боюнча дагы документтештирүү боюнча маселени карадык ә, бүгүнкү күндө элүү үч этникалык кыргызга баткеноб азыр документтер толтуруп тапшырылды Опызала паралу фактысы <STEPHANE2> боюнча бишкек шаарынын октябрь райондук прокурорунун орун басары кармалды шектүү кылмыш жоопкерчилигине тартам деп Өп... коркутуу жолу менен укук коргоо кызматкерлеринен 5 миң акш доллар акча жатын талап кылган кармоо учурундагы жүргүзүлгөн тинтүү иштеринин натыйжасында Прокуратураның кызматкери тарабынан аталған сумманын 200 жүз миң ашық бөлігін опызалап алғандығы туралы, материалдық жана документалдық тайлдер табылып алынды Қармалған жаран укмкнын тергөө камак жайынын убактылуу кармоочу жайына кергізілді. ошондой эле шектуінің ушул сияқты башка мыйзамсыз фактыларға қатыштығы бар экендигин аныктоо боюнча тиешелүү тергөө ыкчам иш чаралары Қырғызстанда 18-ші қарата коронавирустағы 62-ке адамдан анықталды. Бұл туралы республикалық штаб білдірет. Малымат қылайық, аны ішінде Бішкек шарында 17, Чүй облысында 17, Ош облысында 11, Талас облысында 1, Исы көл облысында 9, Шалават облысында 2, Баткен облысында 5 адамдан илдет жаңы табылған. Ал әме бір сұтқада 92 адам илдеттен сақайып шығып, әмді албағандар арасында 3 бейтап қаза болды. Бүгін күгінді стационарларда коронавирустан 565 этап амбулатурдық түрді 661 адам дарылан ода. Қырғызстанда пандемия башталғандан бері 182.667 адам коронавирус жұқтырған, алардың ішінен 177.200 кеші аяғып шықса 2715 адам қаза болды. Қырғыстанда ақырқы сұтқада COVID-19 коронавирустың инфекциясына қаршы 11.446 адам әмден өнтті. Бұл туралы республикалық штаб білдірет. Малымат қылайы қандышынен 5.613 адам вакцинаның 1 дозасын, 5.833 жаран 2 дозасын алды. Өлкі бойынша жалпы 1.055.832 адам вакцинаның 1-ші компонентіменен, алаймыз 836.649 жаран 2-ші компонентіменен ош электр ишканасынын абоненттери 12.867-ге көбейді. Бұл туралы аталған жетиге көбөйдү бул тууралуу аталган энергия ресурстарды үнөмдүү пайдалануу жана электр тармақтардағы авариялық авалды алдын алуу максатында ош электр ишканасы ош паткен облустарында жана ош шаарында электр энергиясын пайдаланууга берилген техникалық шарттарды жана эрежелерди көзөмөлдөө максатында рейддерди уюштурууда Рейттердің жүрүшүндө электр тоғын берілген чектен ашықша колдонгон бир нече учурлар анықталып жатат чектен ашыкча колдонгон абоненттерге жеринен түшіндіру іштері жүргізіліп, электр энергиясын көп талап кылуучу электр жылыткыч жана башқа жабдууларын убактылуу пломба басу іштері жүргүзүлүүдө Аталған ишкана жылыту жана соны ысытуу үшін отундан башқа альтернативдік түрлөрүн газ көмір колдонууну ескертет жана электр энергияны туура пайдалануыны сунуштайт Ардақты көрүүчүлөр соңку сааттарга алынған кабарларыбыздын топтому азырынча ушулар ушулар жаңылыктардын түшкү топтому менен саат 1300 үч нөл нөлдө тааныша аласыздар